Быйыл чүйдүн жаңы жер айыл аймагынын дыйкандары капустаны көп айдап алган түшүмү да мол болду. Бирок капустаны пайдалуу баада сатууга мүмкүн болгон жок, түшүмдүн бир бөлүгү талаада калып, кампада да үйүлүп турат. Теманы кабарчубуз Нургүл Жумабекова улантат. Дамир Ормошов көп жылдан бери капуста эгип түшүмүндө мол жыйнап келет. Бирок көпчүлүк айылдаштары сыяктуу эле жыл сайын алган түшүмүн пайдалуу баада сатууга мүмкүн болбогонуна нааразы. Быйыл да капуста болгон баа дыйкандарга ыңгайлуу болбой турат. Логистика центрлерди куруп атабыз деди. Ушул логистика центрлерден бизге да келсе, ушу хранение элдин көйгөйү кичине болсо да чечилмекте. Мына өзүңдөр эле көрүп турасыздар, мына капусталар уже чирий баштап атат. Күн ысыса эле элдин проблемасы башталат. Жыйнап алган капустасын ылайыктуу наркта сата албай зыянга кирептер болгон Дамир Ормошов сыяктуу 60 жаштагы Хизрит Хизриев да түшүмүн сата албай убара. 10 жылдан бери капуста айдап дүңүнөн сатып жан баккан дыйкан 300 тонна капустасын талаада эле сактап жатканын айтат. Тонна верно 300. Мен быйыл 300 тоннадай капуста жыйнадым. Алып сатарлар келип, килограммын 3 сомдон алабыз дешүүдө. Бул аябай эле арзан. Биз чыгымды да жаба албай калабыз да. Күйүүчү май кетти, жер семирткичти сатып алганбыз да. Жаңы жер айыл аймагынын дыйкандары көп жылдан бери капуста өстүрүп жан багат. Капуста айдагандарга жаз жай сырттан келип жалданып иштеп каражат тапкан үй бүлөлөр да бар. Быйыл айылда 50 миң тоннага чейин капуста жыйналган. Жалпы капустага 700 гектар эгилген эл экен. Ошону менен орто эсеп менен эсептегенде бул үй бүлө айыл өкмөтүнүн жарымысы ушу менен алектенет да, жарымысынан көбү. Мына азыр капустаны көрүп атасыңар ушул жайда. Биздин баягы баасы чыкпай атат да. Өзүн өзү актабай турган убакыт. Анан кийин ушул проблемага келип эле токтолуп, ушу кайрылганыбыз да ошол болуп атат. Биздин тиги капустабызды алуучулар Россия менен Казакстан. Анан Казакстанга келгенде эле ушул баасын ушу эмети түшүрүп эле токтотуп калып атат. Түшүмдү ыңгайлуу баада сатуу жана сактоо маселелери чечилбегени менен Сокулук районунун Жаңы Жер айыл округунун дыйкандары капуста өстүрүүнү улантаарын айтат. Дыйкандар өкмөт бул маселеге көңүл буруп, келерки жылы жагдайды жөнгө салууга жардам берет деген үмүттө. Нургүл Жумабекова, Үсөн Көлбаев, Нуркамил Асанов, Коомдук 1-канал, Чүй облусу.